Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Alamlar жоқтан бар қылған, құдірет күшті Алла Тағала чексіз болып, шүкірлік айтайлы. Оның сүйкімді құлы Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламнан салаттар болсын. Аллахың өзінің сүйген құлдарынан қылып, өзі жақтырғанда қылып, Құран оқығанымыз болсын. Амин. Кейінгі тамғалар, араб тілінде 28 тамға бар деп айтқанбыз. Ошоның өткенде сот тамасыға чейин оқыдық. Бүгін бұйырса ошоны қылған. Араб тілінде bot degan tamga бар. Ушул тамга, бул тамга башка тилдерде жок. Ошондуктан арату bot деп коет. Bot тамгасынын тили деп айтып коетчу. Ушул bot дегени бул кээде бизде кыргыздарда д кылып окуйт. Dot, мындай д, dot дегендечи д менен окуйт. Кадар дегенде д кошот. Жок, бул ал тамга эмес. Кээ бирөөлөр тга жакын кылып окуйтчу. Кебирүүлер з дейт, валя залин деп окуйт. Булар ката. Анткени бул тамгага окшош бир дагы кыргыз тилинде тамга жок, же башка тилдерде да мындай тамга жок. Кээ тамгалар мисалга бизде жок болсо, англис тилинде бар да, мисалы бизде wow тамгасы жок, англис тилинде wow тамгасы бар дегендечи. Окшоштуруп бергенге. Эми бул dot тамгасы ушундай сотко окшош болуп эле жазылат, жазылыш көрүнүшүндөй болгону бир моундай точкасы менен, ашча точкасы менен болот бул нерсе. Анан bot тамгасы чыкканда өзүнүн махражы бар. Махражы дегенде ошол үн келгенде ооз көңдөйдү кандайдыр бир абалда болот. Тил кайсы бир жерлерде болот. Ошол мынакей могул жактан бир воздух ушундай келет. Тил ушундай абалда болот дагы. Тилдин учу көң бурайлы. Бул жерде мынакей. Мына көк менен боеп койдум. Ушул тилдин учу ушул жака тийиш керек. Bot деп айтканда тилдин учу ушул жака мындай тийип туруп кайтат. Bot дегендечи тийип туруп кайтат. Бул тамга айтылышы bot, тамганын аты bot, бирок окулганда б, аб, идди, уд, д болуп мындай bot болуп эле окулат да, б, д болуп элечи, д дегенде эми баягы ошол bot болуп окулат, кыргыз тилинде андай тамга жок деп айт. Эми бул тамга ошол тилдин учу моундай болот. Анан тилдердин жаны мынакей, эки чети, мынакей могул жактагы азуу тиштер болсо, ушул жактын оң жагына тийгизесиз, bot депчи, bot. Кичине тил ушул жактарга эмеси болот да, воздух кететчи. Бул жака же бул жака экөөнүн бир жагына кылыш, эки жагына тең кылган андай болбойт, Мынакей bot деп айтканыбызда тилдин учу бияка тийгенден кийин бир жагына карап мындай кетет тургандар. Бир жагына карап. Ушул бойдон бир жагына мындай тилден воздух ошол жакка карап бурулат да, тил ошол азуу тиштердин могул азуу тиш барго, оң жактагы же сол жактагычы, ошол асты же үстү. Ошол асты же асты анан үстү бар. Экөөнүн ортосунда тиштер бириккен жер бар да, андай болуп биригет да, Ошол бириккенде ошонун ортосуга тийип чыга турган тамганын бирөөсү ушул. Bot деген тамга ушул, Ушул бир аз кыйыныраак болгон тамга. Мындан кийинки тамга бизде по тамгасы. По деген кыргыз тилинде мындай тамга жок. Мону биз та деп айттык, Бул ички окулат да. Бирок бул по бир аз жоон окулат. Мындан кийинки тамгасын айтканда деп эстен кылып айтабыз. Же болбосо бир аз ого жакыныраак кылып по деп айтабыз, по деп айтабызчы. Бул bot тамгасы, бул по тамгасы. Окулганда т болуп окулат. Баягындай тамганын аталышы башка, окулушу башка болгон. Бул по тамгасы. По тамгасы мынакей. Бул дагы сотко окшош, бирок соттон бир аз ылдыйраак жакта айтылат да. Соттукуну карай турган болсок, бир аз жогоракта айтылды. Бирок бул по тамгасы ошол соттон бир аз ылдыйраактан. По дегенибизде тил катуу тиет. Соттукунда бир аз эле тиет эле. Бул жакта биз тоону айтканыбызда эмне катуу тиеткенде үн бул жака карап чыгат тургандар. Ал эми сот тамгасына сот дегенибизде тилдин оң жагынан же болбосо сол жака карап кетти, Мынакей могул жакта көргөзбөдүк мындай кылып, оң жака же сол жака. Сөзсүз түрдө эки жака тең болуш шарт эмес, экөөнүн бир жагына болсо ошол жетиштүү болот. Мисалга ал-фаддулу деп айтканыбызда, фаддулу тил ошол бир оң жагына тиет же сол жагына тиетчи. Ким кайсыл жагына тийгизе алса, ошол жагына тийгизип айтса болот тургандар. Анан бул махраждарды айтканыбызда туугандар, муну сразу эле бир кылганда кылып кете бербейбиз, барып акырын акырын үйрөнөбүз. Бирок ага машыгыш керек, аракет жасаш керек. По тамгасын билдик. По тамгасын айтып жатканыбызда мынакей тил ушул жака тиет, по деп жакшы тиет. Тилдин
Эме тиш менен таңдай бириккен жер жакта тиш менен таңдай бириккен жер. Мынакей караңыздар. Могул жактарга примерно ушул жерлерге тиет тилчи. Мынакей тилдин учу мынакей ушул жер. Мына ушул жери эмнеге тиш үстүңкү тиштин мынакей тиш бириккен жер да тиш менен о эт бириккен жер. Ошонун мынакей кичине мындайраак жагга тиет да. По деп айтсак ушул жагга тиет. Ушул по тамгасы. Андан кийинки во тамгасы. Бул араб тилин биз кече буга чейин эки зыйын өткөнбүз. Бирөөсү zal, мынакей бул zal. Тишти эмени тилди эки тиштин ортосуна коебуз, алдыңкы тиштерин. Бул за. Муновусу биздин кыргыз тилине окшогон зыга ушул. Мисалга алганда зире дегенде, жоксу зайнап дегенде. Мына достор бизде кыргыз тилинде мындай за жок. Мындай zal жок, Эми могул дагы во туганда. Бул дагы во. Бул вога окшош кыргыз тилинде андай тамгалар жок туганда. Бул эмне во деген тамга кыргыз тилинде мындай тамга жок. Мунун айтылышы кандай? Айтылышы тугандар во. Азыр могул жакта көргөзүп берем иншалла. Мынакей. Во тамгасын айтканда тил бир аз баягы залге окшоп эмеге келет. Эки тиштин ортосуна келет. Алдыңкы эки тиштин ортосуна келет, Мынакей могул жакка карасаңыздар. Во yazlimun ва заллална zuhurihim азимун. Бир аз келет. Бирок келет дегени баягы залге окшоп мындай. Залдин өзү болуп калбайт да бул жактачы, Во деп айтканыңызда мынакей караңыздар, муну залдики бир аз мына учу гана келет. Бунун учу мындай болуп жатат. Экөөнүн айырмасын көрсөңүздөр болот да сүрөттө иншалла. Жакшы эле көргөзүп турабыз, Мында чоңойтуп берейин эгер кааласаңыздар. Мынакей. Могул тилдин учуга тийбейт да, тиштин үстүңкү тиши, алдыңкы үстүңкү тиштин учу тилдин учуга эмес, бир аз ичкерээк жагына тийип жатат. Бул жакта караңыздар, тилдин учуга тийип жатат. Zal менен вонун айырмасы ушунда. Анан вону айтып жатканыбызда эмне болот? Тилдин абалы мындай бир аз көтөрүнгү болот. Бул жакта бир аз эмне ылдыйраак болуп эме болот, көрүнөт. Эгерде муну азырынча байкаш кыйын, бир канча убакыт өткөндөн кийин машыкканыңыздардан кийин иншалла муну да байкап каласыздар. Тил кандай абалда болуп жатканын, Во деп айтканыбызда ушундай абалда болот. Андан кийинкиси айын тамгасы. Айын тамгасы араб тилинде өзгөчө тамгалардан, бизде кыргыз тилинде бул тамганы кээде колдонобуз. Бирок мындай тамга мындай алфавитте жок биздин кыргыз тилинде. Бул айын тамгасы. Айын дегени ушундай бир үн, ушундай бир өзгөчө ооздун көңдөйү менен чыгуучу тамгалардан. Айын тамгасы мисалга бизде кыргыздарда кээде тамактан нерселер чыгарабыз, тамактан мындай өтө катуу жинденгенибизде же өтө катуу сүйүнүп кеткенде тамактан кээ бир нерселер чыгып деп мисалгачы, катуу жинденгенде ушундай нерселер айтабыз го, депчи. Ошол жерде деп чыкканда могу башында дегенибизде могу тамактан бир үндүн чыгуусу ушул нерсе айын тамгасы тугандар, Ушул айын тамгасы. Муну эгерде сүрөттөн көрө турган болсок, бул жакта, мынакей. Мен башка китептерди колдонуп жатам. Буну сиздерге жоң гана түшүнүктүү болуш үчүн тугандар. Болбосо бир китептен колдонсок болот. Бул жакта сүрөттөр кээ бир тамгаларга ачыгыраак, жакшыраак колдонгон ошондуктан. Мынакей. Адамдын ооз көңдөйү, мынакей могул тил. Могул жер тамак могул жерден башталат тугандар. Кичинекей тилче могул жерде. Мынакей. Могул жерде кичинекей тилче бар тугандар. Эми ошонун ичинен хо тамгасы мынакей могул жактан чыгат деп айтканбыз. Андан кийин азыр коюн тамгасын өтөбүз. Анан ха тамгасы мына тамактын ортосуна деген ушул. То есть биз тамак деп могул жерден баштап тамакты алсак, могул жерге чейин. Мынакей билип турабыз, ушунун ортосуна деген ушул мынакей. Ушунун ортосуна чыгат экен, ушул могул алма. Адамдын алмасы бар деп коет, могул жерден мына кичине чыгып турган сөөккө окшош бир нерсе бар го. Ушул нерсени алмасы деп коет. Ошонун тушунан чыгуучу эме ха тамгасы, Айын ошонун бир аз ылдыйрагына чыгат. Айын ушул эмени алманын бир аз ылдыйрагына чыгат. Айын. Муну эми кантип үйрөнөбүз десе, айын деген бул тамганын аты. Тамга кантип окулат десе, мисалга би, ба, айнун, маана ушинтип айтылат. Айын ушундай айтылат. Баягындай деп эле айтылат да. Мисалга өз алдынча айын айтылбайт. Ага сөз түрү бир тамга кошуп айтасызчы.
Çünkü öyle ayın tamgasının kantip çıgısı? Ayın tamgası uşul. Andan keyin g'ayn. G'ayn tamgası bizdin Kırgız tilindeki g tamgasıga okşoş ele tamgadan. Bizde Kırgız tilinde g'ni iki türlü koldanabыз. Birde жоон кылып колдонобуз, бирде ичке кылып колдонобуз. Мисалга алганда, муну көбүнчөсү баягы көлдүк туугандар колдонот да, G депчи, кандайсыңар деп колдонот. Биз ал G'ны айтканыбыз жок. Биздин г'айныбыз жоонураак. Мисалга, кандай, бизде кайсы сөздөр бар эле G'нын жоон болуп айтылуусуна. Мисалга, кандайсыңар дегенде, кээ бирөөлөр ушинтип айтат эмеспи, кандайсыңар деп айтканда, бул жакта G ичке G'ны колдонуп жатат. Кээде жоон кылат. Мисалга, G'дан кандай сөз бар? Кагаз, мисалгачы, ошол кагаз дегендеги G бул да ичке колдонуп жатат, Кагаз. Гүлдөр, мына гүлдөр дегенде ушул жерде G'ны биз жоонураак колдонуп жатабыз. Мындай гүлдөр эмес, караңыздар. Гүлдөр эмес, гүл эмес да, гүл деп айтабызчы. Гүл десеңиз ичке G болуп жатат. Гүл десеңизчи. Эгер гүл десеңиз жоон G болуп жатат. Экөөнүн айырмасын көрдүңүздөрбү? Ошол кээде биз G'нын ичкесини колдонобуз, сөздүн айтуусуна карапчы. Кээде жоону колдонобуз. Ушул эми г'айын дегени жоон колдонуучу G туугандар, Эгерде гүлдөр десеңиз, бул ичке. Гүлдөр десеңиз жоон. Ошол гүлдөр дегендеги тамга, ошол г'айын тамгасы ушундай. Бул айтып жатканда ооз көңдөйү моундай абалда болот туугандар. Мынакей. Ол жактан чыгат, Эгер байкап көрсөңүз болот, айтып жатканда мисалга аг гүлдөр деп айтсаңыз, ушул жерден үндүн ушул жерге эмеси бар, таасири тиет сөзсүз түрдө. Ушул жерге таасири тийгенде G тамгасы чыгат, бул оңой эле тамгалардан. Ondan kийинкиси бул г'айын тамгасы аталышындай, бирок окулганда G болуп эле окулат, Бул фа тамгасы. Фа деген биздин кыргыз тилинде эле F тамгасы, баягы фонтан деп колдонобуз, ошондой эле F тамгасы. Мунун эч кандай эмеси жок, кыйынчылыгы жок. Биздикиге окшош эле F тамга. Биз деле F'ны айтабыз, булар деле ошол F тамгасын айтат. Бирок бул тамганын аталышы фа, окулганда F болуп эле окулуп кетет. Андан кийинки тамга коф тамгасы. Бул коф тамгасы биздин кыргыз тилинде кыга окшош. Кыргыздар бизде кыны эки түрдүү колдонобуз. Коф, анан каф экөөнү тең колдонобуз бизчи. Мисалга алганда кара дегендеги колдонгон кыбыз ушул коф тамгасы. То есть ошол бул коф деп аталынат, окулганда кы болуп эле окулат, жоон болуп чыкты. Андан кийинки каф тамгасы бар туугандар. Бул каф тамгасы биз муну колдонобуз. Жана айтып кетпедимби жогорусунда? Биз Т тамгасын эки түрдүү колдонобуз. Кээде жоон колдонобуз, кээде ичке. Т деп айтканыбызда ушул коф тамгасы ушул Т деген сөз. Эми Тдан кийин А тамгасын айтсак, ичке болуп калат. Мисалга алганда, камер деп айтсак, кээ бир диалекти боюнча камер деп айта турган болсок, же өзбектөрүн камер деп коет, баягы ремендичи, белбоуду. Белдекти же болсо белдек деп коет, кыргызчасын экен билбейт экенмин. Ошол камер дегени ушул жакта айтылган Т. Биз деле муну колдонобуз. Тны мисалга кара камер деп колдонот бизде түштүктө, Кара дегендеги ушул коф айтылып жатат, биринчи кара дегенде, анан камер дегендегиси каф айтылып жатат туугандар, Ошол кофту жоон кылып окусаңыз, Т тамгасын жоон кылып окусаңыз коф болот, ичке кылып окусаңыз каф болот туугандар, Ушул тамгаларды жакшылап жаттап, кайталап окуйсуздар туугандар.